Мына ушул мен турган 8 сотук жер тилкеси шашылыш түрдө сатылат, туугандар. Ош Бишкек чоң трассасынын боюнда, Кара Суу району, Кайрагач айылында, чоң жолдун боюнда да, аябай жакшы жер. Узундугу 32 метр, туурасы 25 метр, 8 сотук жер. Тетиги фундаменттен бер жагы эсептелинет. Азыр мен сиздерге дарегини так түшүндүрүп, көрсөтүп коеюн, анан казыктарыны дагы, чек араларыны дагы тактап айтып берем. Бул жерди шашылыш түрдө 40 000 долларга сатууга койду, анткени ээсине акча каражаты зарыл экен. Эгерде Ош шаарынан бир бөлмөлүү батир болсо, алмашууга дагы вариант бар. Документальный бүткөн үйлөрдөн болсун, ушундай варианттар болсо, батирге алмашууга вариант бар. Бул трасса Ош Бишкек трассасы, түз Жалал Абад, Бишкекке кетесиздер. Мына ушул трассанын ылдый жагы Кара Суунун Тойчу айылы. Тойчу айылы тетигинде, мына Тойчу айылынын кире бериши арка турат. Наркы бетте Талдык маркети бар, ошол арканын, Талдык маркетинин берки бети болуп калат да. А бул жагы, батыш жагы, Ош шаардан келе жатканда, 30 Адырдан кийин түз келе жатканда, мына жолдун оң жагында көрүп турасыздар, трансформатор бар. Ушул трансформатордун жанындагы бул жака бурулуп кирген көчө. Тетиги ойноп жаткан балдар сиздердин балдарыңыздардын достору. Бул көчөдө суу бар, свет бар. Те наркы үч бала жүрөт го, ошол жерге жакындатып көрсөтө турган болсок, крант бар экен, ошо фляга турат, а көрүп турасыздарбы? Ошол фляганын жанында кранттан суу чыгат экен. Демек, көчөдө суу бар, анан столбада свет бар, тем более трансформатор жанында. Келиңиздер, эми жолду көрдүк, жерди көрдүк. Азыр эми ушул жерди чек арасыны түшүндүрүп берейин. Мына ушул жол менен түз барганда мечит дагы жакын экен, а көрдүңүздөр, мечит дагы жакын экен. Анан биякта мына түз эле барганда эки көчө нары мектеп курулуп жатат. Мектеп, социалдык объект, мектеп, бала бакча ошол жакта курулуп жатат. Ушул жер, азыр мен чек арасыны так сиздерге көрсөтүп берейин. Мындай кылалы: мына бул жолдун акысы, тетигинде фундамент турат. Фундаменттен бул жагы 2 метр таштап туруп, те кошуналардын дубалына туштап туруп, ушул чек ара. Бул жагы 25 метр, мына бул фундаменттин тушуна чейин келип такалат да. Келиңиздер, мына ушул жер, мына чек ара, туугандар. Дагы алып жатканда архитекторду алып келип, казыктарыны так кактырып алсаңыздар дагы болот да. Биягы, тетиги кошунанын сарайынын бурчуна чейин 32 метр, 32ге 25 да. Ушул жер тегиз жер, туугандар. Жол, чоң жолдун боюнда, аябай жакшы жер да, сонун жер, туугандар. 40 000 доллар деп атат. Эгер шаардан батир болсо, алмашууга дагы вариант бар экен. Демек, трансформатор, сууга, светке жакын, көчөдө суусу бар, бул жагы маркетке жакын, мына аялдаманын эле берки бети да. Анан эми чоң жолго чыгып эле транспорт нары бери жүргөнгө боло берет. Ушул эми, туугандар, эгер жер издеп жаткан болсоңуздар, ушул Кайрагач айылында жашагыңыздар келсе, анда сүйлөшсөңүздөр болот. Негизи жолдун бою бул эми жакшы, кийин дагы мындай бизнес багытында иштетсе дагы болушу мүмкүн да бул жерде. Анда жыйынтыктайбыз. Баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Биз командабыз менен тез кабарчылар дайым кызматыңыздардабыз. Ушундай жер болобу, шаардан батир болобу, сатыла турган үйлөр болобу, коммерциялык имараттар болобу, кафе, ресторан, эс алуучу жайлар болобу, кыскасы, сиздерге керектүү маалыматтарды жеткирип, кызмат кылып турабыз. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.